күнгө арнап Каракөнчө райондук Ысбаты Кадыров атындагы райондук маданият үйүнүн жана Ысбаты Кадыров атындагы балдар музыкалык мектебинин биргелешкен концерттик программасын тартуулоого уруксат этиңиздер. Шекербек Шеркулов, Эргиме, Ысбаты Кадыров атындагы балдар музыкалык мектебинин оркестринин аткаруусунда оркестрдин көркөм жетекчиси Кыргыз Республикасынын эл артисти Сайдрахман Матиев. Көп дегеніңіз бұл бақытты алай, жамы жақшылықтардың ұйытқысы. Демек, ене құт, бұл молчылық, тоқчылық, жарты маңай өмір бұлағының башасы. Ене туған барымызды қалың ел, енчімізге берім өмірі жырғалын, ене тыныштық, ене бақыт, ене мөл, тартуласам, татыр бекен ырларын. Қуанышбек Осмонов, Елекбаев, Каракөнчө райондук Ысбаты Кадыров атындагы райондук маданият үйүнүн чыгармачыл тобунун аткаруусунда кабыл алыңыздар. Oh,
Alıp gelip bergeni Tanrılar kul Bir balık dolgunu Benim gülüm Alıp gelip bergeni Benim gülüm Alıp gelip bergeni Мемлекеттик администрациясынын башчысы Аким Дыйканов Пиримберди Ашербековичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу, ардактуу апалар, энелер, бүгүнкү майрамдык жыйналыштын катышуучулары, бардыгыбызда ошо өтүп кеткен энелер күнү менен Каракулча райондук мамлекеттик администрациясынын атынан чын дилден куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Эми сиздер жакшы билесиздер, Кыргыз Республикасынын президенти жылда энелер күнүнө карата өзүнүн указын чыгарып, баатыр энелерге өзүнүн сыйлыктарын ушул энелер күнүнө карата жылда салткайланып калды. Жылда ушул указын чыгарып, баатыр энелерибизге ушул сыйлыктарын берип атат. Ayollar Kengesinin törevinde söz var böyle. Саламатсыздар, урматтуу, ардактуу апалар, энелер. Бүгүн сиздер үчүн чоң майрам. Эми биздин акыбыбыздан кийин сөз деле калбай калат. Сонун сөздөрдү сиздерге арнадым. Мен дагы сиздердин ушу эң жогорку энелер үчүн эң жогорку сыйлыгыңыздар менен ушу Аялдар Кеңешинин президиумунун атынан, жалпы аялдардын атынан чын жүрөктөн куттуктап койгон уруксат этиңиздер. Чындыгында аялдын оор түйшүгүн, кылган мээнетин баалап ушундай сыйлыкты уюштурган, ушуга сиздер бүгүн татыктуу болуп атасыздар. Ар дайым бекем ден соолукта болуңуздар, ушунча баланы тапкандайын ошолордун урмат сыйын көрүңүздөр. Балдарыңыздар бактылуу, акылдуу болсун, ошолордун бактысына балкыган байбиче болуп жүрө бериңиздер. Республикасынын президентинин 8 май 2019 жылдагы номер 58 Кыргыз Республикасынын көп балалуу энелер Баатыр эне ордени менен сыйлоо жөнүндөгү жарлыгына жана Кыргыз Республикасынын президентинин көп балалуу энелерди эни даңкы медалы менен сыйлоо жөнүндөгү 59 жарлыктарына ылайык төмөндөгүлөр Кыргыз Республикасынын Баатыр эне ордендери менен сыйланышсын. Кашкажол айылдык аймагы боюнча Жаңы Талап айылынын тургуну Жунусова Бурма Салиевна сыйлансын. Обудоева Бурмакан Ыдырысовна сыйлансын. Каракочкор айылдык аймагы боюнча Сарбулак айылынын тургуну Аматова Зуля сыйлансын. Аматова Зуля келетасызбы? Сарбулак айылынын тургуну Достанова Кишимжан Бабидиновна сыйлансын. Сиздерди азыр интернетке чыгарабыз, ютубка бала чакандардын бардыгы көрөт. Ошон үчүн жакшы кеп алып туруңуздар. Баатыр эне ордени менен Сындыбаева Азада сыйланат, Сарбулак айылынын тургуну. Formamızda da orada hayvan yarışmalı. Каракөз айылдык аймагы
сыйланат. Жетімдеме айылының тұрғыны Атшабарова Улут Аширбековна сыйланат. Hepkide bulutlu forma menen tanıp çıkasın. Алтынкөл айылының тұрғыны Базарбаева Айсалқын Мама Шариповна сыйлансын. Қалмақай айылының тұрғыны Кулашева Гүлбұрақ Ильязовна сыйлансын. Forma giysen sayılacak. Кеңеш айлық аймағы бойынша Пөр айылының тұрғыны Аматова Гүлнұр Ешматовна сыйланат. Кеңеш айылының тұрғыны Апиева Халидиса сыйланат. Кеңеш айылының тұрғыны Жолдошева Бақтыгүл Болотбековна сыйланат. Кеңеш айылының тұрғыны Келдибаева Борайша сыйланат. Пөр айылының тұрғыны Мақсутова Қарагүл Марқадыровна сыйланат. Пөр айылының тұрғыны Базаралиева Венера Темировна сыйланат. Азыр чойлық алып отырғандар ойыңыздарға жауап отырсаңыздар әткені суретке түсесіздер ушул бойынша. Лайтала айылының аймағы бойынша Лайтала айылының тұрғыны Мама Жунусова Сенен бір сыйланат. Лайтала айылының тұрғыны Жұмабаева Тәжихан сыйланат. Лайтала айылының тұрғыны Исаева Жура Рысбековна сыйланат. Sarıbağ ayılының аймағы бойынша Кеңесаз айылының тұрғыны Бекмурзаева Динара Байышевна сыйланат. Қонақбайтала айылының тұрғыны Жаныбаева Тасирбү Матуевна сыйланат. Тегерексаз айылының тұрғыны Қамчыбекова Салтанат сыйланат. Nasyonalde formadan göre. Cesattırınız.
Baldarga aytыңыз. Oturun. Yaxşı forma bilen gelin. Бүгін аталары жоқтың гүл көтерген. Ел тапшырғанда қоштаған балдар, қоштаған қожайындар қоша кетшілер. Үйлесіңдер деген қойшыстар бар. Тегерексіз айының тұрғыны Қорғанбаева Айымчақа сыйлана. Сарымкөлінің тұрғыны Термейчикова Жеңішкүл Райымбековна сыйлана. Yaxşılık olsun, kutlu olsun. Тоғызбұлақ айының тұрғыны Ширинбекова Нурзина Арымбековна сыйлана. Kutlu olsun. Ortamımız kutlu olsun. Жақсылықтарымыз. Тегерексіз айының тұрғыны Еркебаева Мария сыйлана. Қапшығай айының аймағы бойынша Қараташ айының тұрғыны Бакирова Лера Абылқасымовна сыйлана. Терексу айының тұрғыны Марқасымова Рүспі сыйлана. Қараташ айының тұрғыны Надырбаева Тоқтайым Анашевна сыйлана. Kutlu olsun, kutlu olsun. Mınaday kösbetler olsa da canına. Bunu bilgini anlatan adam. Bunu doğa araganda ol ese öde duraktan bile. Оборова Айка Мусаевна. Ayıplar ayağay forma bile çıkacak, tutacak. Ойтал айдың аймағы бойынша Көңдік айының тұрғыны Айдарова Марим сыйлана. Көңдік айының тұрғыны Келгенбаева Ақгүл Қадырбековна сыйлана. Жақсы немеңізді мұны постоянно тапы. Көшеге басыңыз. Аға ақыңыз бар. Сіз осы сыйлықтарыңызға буыңыз бар. Көтіп тағып жүріңіз. Жақсы болсын. Жақсы болсын. Көңдік айының тұрғыны Осмонова Дилбара Маликовна сыйлана. Рыдайсыз сөз. Көңдік айының тұрғыны Сақова Сағатқан сыйлана. Сізге тапайым. Siz hem siz tabiyelediniz de. Жақсылық болсын, құт болsun. Geliniңіздің өзін тағып қойасыз. Siz özünüz var tap koyasın. Қызылжар айының аймағы бойынша Күйеташ айының тұрғыны Адамбекова Ырыспы сыйлана.
Ошонун балдары жакшы сыйлап беришти. Балдар үшін біз ол чарчабыз да. Көмөр айылынын тургуну Олор Бекова Базият сыйланат. Көмөр айылынын тургуну Сыдыкова Жылдызхан Манаповна сыйланат. Документті жоғалтпа, документті жоғалтпа. Еме жоғалтса дағы документ менен қайра алдан Эни даңкы медалы менен төмөндөгүлөр сыйлансын. Кашка жол айылдык аймагы боюнча Чокотой айылынын тургуну Ахматова Эльзар Бердалиевна сыйлансын. Жакшы жетинчиси дагы бар экен. Айылда башында да өткөнбүз. Жантылап айылынын тургуну Кадырбаева Гүлзада Макушевна сыйланат. Көз жарғандан емес, шап жөнеттім документ. Жаңылтылап айылындагы Малика балдар бакчасынын тарбиячысы Калыбекова Гүлмира Жоробековна сыйланат. Каракочкор айылдык аймагы боюнча Каракочкор айылынын тургуну Ахматова Салтанат Мурзакаримовна сыйланат. Ені даңқы медалдарды жақсы жарашады, ол да жақсы жарашады. Кызылжар айылдык аймагы боюнча Кочат айылынын тургуну Курмантаева Надира Муратбековна сыйланат. Кайтова айылынын тургуну Ормонканова Кадича сыйланат. Биз келгендердин бардыгына тапшырдык. Келбей калгандарына дагы чакырып тапшырабыз. Урматтуу апалар, колуңуздарга берилген документ менен ордендерди, медалдарды таптакты жоготпоңуздар. Эгерде жоготуп берсеңиздер кайра жасатып бере албайбыз. Бул биринчиси. Экинчиси, соцкомго барып эми документ тапшырсаңыздар, сиздерге жана пенсияңыздарга жыл соңунда кошулат. Oldu mu? Енді, құрметті апалар, ардақты енелер, сіздерге қаншалық сый көрсетсек жарышты. Анан біз жұпынуны, анан акимшілік кісініне жолық менен жоқтап қойды деп қапылуымыздар. Дайыма біз ушул ордендерді, жана медалдарды ушул дайыма көкірөңүзгө тагып, башты бийик көтөрүп, мен 7 баланы тарбиялап өстүргөнмүн. Биздин бардык тармактарыбызда, эл чарбасынын бардык тармактарында сиздин балдар кыздар үчүн салым кошот. 7 баланы өстүрүп, тарбиялаган сиздерге чоң рахмат. Ömrünüzler dagы uzak bolsun. Daim sыйдын üstünde болуңуздар. Жакшылыктар болsun. Daim жакшылыктарга жол ишин жүрөлү. Бардыңыздар şu сыйлап келип бергениңизге рахмат. Жакшы болуңуздар, жакшы жетип алыңыздар.
сыйланып отурат. Бул деген сыйлыктардын эң жакшысы, эң мыктысы десек болот. Бул биздин батыр энелерибиз. Мындан кийин ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун, бактылуу энелер болсун, бактылуу баалык берсин. Ошол канча бала төрөп ушул күнгө чейин өстүрүп, кыйналып чоңойткон балдарынын өзүрүн көрсүн. Эң бактылуу энелер болуп, бактылуу жашасын. Jamila başına